Саламатсыздарбы, куш келипсиздер, урматтуу коноктор, бизнес партнерлор! Жергиликтүү коомчулуктарды колдоо долбооруна кошумча каржылоо долбоорунун алкагында Ноокат районунун Найман айылында тигүү цехи ишке кирди. Экономикалык долбоорлор Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин колдоосу менен Дүйнөлүк банктын каржылоосу алдында жүзөгө ашты. Жалпы суммасы 3 323 000 сомду түзгөн бул цехтин имараты капиталдык ремонттон өткөрүлүп, өндүрүштүк жабдуулар менен камсыздалган. Бул долбоор 2021-жылы Каса 1000 долбоорунун кошумча каржылоосунун негизинде каржыланган. АРИЗ тарабынан 2 123 000 сом акча каражаты каралган. Бизден жергиликтүү бюджеттен 500 000 акча каражатын карап бергенбиз. Ушул жер бизде эски имарат эле, толук капиталдык ремонттон өтүп, бүгүнкү күндө ошол тигүү цехинин машиналарына ушул АРИЗ тарабынан 1 200 000дей акча каражаты жумшалган. Бул долбоор айыл өкмөтүбүздүн, биздин муниципалдык менчиктеги ошол имарат болуп эсептелинет, ошол ишкана болуп эсептелинет. Бүгүнкү күндө ошол 15 адам жумуш орду менен камсыз болду. Бул тигүү цехи келечекте дагы биз пландаштырып атабыз. Азыр дагы кошумча Ноокат райондук өнүктүрүү фондунан 2025-жылга кайрадан ошол тигүү цехтерин алсак деген пландар бар. Ишкана алгачкы ишин баштаган күндөн 15 адамды иш менен камсыз кылып, райондогу жеңил өнөр жай тармагында иш алып барган ишканалар менен биргеликте кошумча нарк чынжырчасын түзө алды. Тигүүчү цехтин ишмердүүлүгүн көрүү максатында Жалал Абад облусунун жашоо каражаттарын колдоо программасынын катышуучулары да келип, жеринен таанышты. Ушул долбоор бүгүнкү күндөгү эң негизги максаттуу долбоорлордун бири болуп жатат. Анткени Кыргызстандын экономикасы жер жерлердеги иш орундарын түзүү менен гана өнүгүп бараарын биз жакшы билебиз. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп тургандай, Жалал Абад облусунун Ноокат районуна келип, ушул биздин Ноокат районундагы жүрүп, АРИЗ тарабынан, жергиликтүү коомчулук долбоор тарабынан жүргүзгөн иштери менен таанышып атат. Мен ойлоймун, бул дагы өзгөчө иш чаранын бири. Себеби миң уккандан бир көргөн жакшы дейт. Качан гана өзүң колуң көзүң менен көрүп, ошол иш чаранын канчалык деңгээлде жүзөгө ашкандыгын көргөндө гана адамдын өзүндө кандайдыр бир сезим, ойлор пайда болот экен. Ар бир башталган жумуштун кыйынчылыктары болоорун айткан Кулпунай айым өзгөчө айыл жергесинде бизнести өнүктүрүү кыйын экендигин белгиледи. Ошону менен катар чоң көлөмдөгү буйртмалар менен иштөөнү камсыздоо үчүн Бишкек шаарындагы чоң ишканалар менен келишим түзүп, алардын ишеничине киргенин да жетишкендигин айтат. Бул цехтин ичинде азыр 10 местолуу болсо, 10 тигүүчүм иштеп аткан болсо, азыркы учурда башка айылдардан дагы менден жумуш алып иштеген чакан цехтер көбөйүп калды. Ал цехтердин дагы количестволору көбөйүп, азыркы учурда мен договор кылып иштешип аткан компания менен мурдакы менин келишимимдеги количестводон караганда азыр көбүрөөк количество шымдарды чыгарып берип калдык. Келечекте эми биз ушул цехти дагы да чоңойтуп, өзүбүздүн брендтерди чыгарганга, анан бул бир эле компания менен гана, Бишкек менен гана иштешип калбай, ушул айылдагы айылдын тургундарынын дагы заказдарын алып, өзүбүздүн мындайча айтканда бир колориттик, мына кыргыздын улуттук кийим кечелерин чыгарайын деген ойлорубуз, пландарыбыз бар алдыда. Ушул долбоорду колдогон АРИЗ компаниясына, анан ушул өзүбүздүн айыл өкмөтүбүздүн башчысы, ушуларга чоң чоң терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бизди ушунчалык колдоп, ушундай каржылап, ушундай иш ордун түзүп, шарт түзүп бергени үчүн чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети, АРИЗ коомчулукту өнүктүрүү жана инвестициялоо агентствосу жергиликтүү коомчулукту колдоо долбоору тарабынан колдоого алынып жаткан экономикалык объекттер калкты жаңы жумуш орундары менен камсыздап, өлкөнүн өнүгүшүнө зор салым кошуп келүүдө. Жалпы район боюнча ушул АРИЗ тарабынан, Министрлер Кабинетинин тарабынан колдоого алынып жаткан жергиликтүү коомчулукту колдоо долбоору тарабынан тогуз экономикалык объект колдоого алынган. Алардын төртөөбү логистикалык борборлор. Ар бир логистикалык борбордун көлөмү, сактоо мүмкүнчүлүгү 250 тоннадан түзөт. Булар Зулпуев, Бел, Кыргыз Ата жана Кеңеш айыл өкмөтүндө жайгашкан логистикалык борборлорубуз. Ал эми андан сырткары беш тигүү цехибизди пландаганбыз. Бул беш тигүү цехи Найман айыл өкмөтүндө, Жаңы Ноокат айыл өкмөтүндө, Исанов айыл өкмөтүндө жана Көк Бел айыл өкмөтүндө. Силер эсептегиле: швеяга мынча сом, оверлокчуга мынча, үтүккө мынча, упаковкага мынча деп туруп, анан 5 сомду жолго чыгарып коесуң.